Бүгінгі сабақта biz bugün kerbezimdi çertip ürünüyoruz. Орозбаев Куанычбек Ош мамлекеттик университетинин искусство факультетинде 4 жылдан бери эмгектенет. Агай бир гана аккордеондо эмес, комуз, чопочор, гитара жана эстрада жанрындагы клавишада ойноп, студенттерге билим берип келет. Бул университетте 4 жылдан бери бир жакшы студенттерди тарбиялап чыгардык. Мугалимдик кесипти тандаган себеби жаштар менен көбүрөөк иштеген мага жагат. Ошондой эле өзүмдөгү талантты, билимди жаштарга берсем деген ой менен. Кубаныч Орозбаев ар бир сабак өтөөрдөн мурун дыкат даярданып, келген студенттер өтүп жаткан сабакты өздөштүрүп кетсе экен деп максат кылат. Балдар biz bugün çakan top menen bugünkü sabakta Eldegir Akkepтерди иштейбиz. Men азыр кайырмасынан ойноп берем. Силер тон алып, даярданып турасыңар. Кошуп кетесиңер, куплетти. Анан баштадым анда. Кубаныч агай бир канча аспаптарда кол ойногону менен аккордеон анын эң сүйүктүү аспаптарынын бири. Анткени эң биринчи ушул аккордеон аркылуу музыкага болгон кызыгуусу жаралган. Биринчи эле ошол аккордеонду ойноп үйрөнгөм. 7-класстан баштап үйрөнүп, ошол убакка чейин ойнойм да. Аккордеон үйрөнүп жүргөн убакта, гитараны ошол эле убакта үйрөнгөм. Ошол айылдагы балдардан, черткен балдардан карап отуруп эле үйрөнүп алгам өзүм аны. Аккордеон бул өзү эми негизинен комнатный температурада ойногон жакшы. Бул деле жана адам сыяктуу эле суукта үшүйт, ысыкта ысып кетет деген мааниде. Ысыкта мисалы үчүн ичинде мунун толтура клейлер болот. Ысыкта ошолор ажырап кетет. А суукта болсо ошол үшкүрүктөр ичинен түшүп калат да. başka canım.
комузду эжем чертчү, ушу эжемин комуз черткенине карап отуруп эле комузду да үйрөнүп алгам. Чопо-чоорду болсо, ошо биринчи курска келгенден баштап фольклордук эмеге катышып, ошол жерден үйрөнгөм да. Ошондой эле бүгүнкү мугалимдердин күнүнө карата бардык мугалимдердин майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Дайыма иштеринде ийгиликтер боло беришин каалайм.